алдынча даңқы бар. Ар бир айдың өз алдынча барқы бар. Күліп жайнап, күлдөгүлө жалпыңар. Куттуу болсун 8-чи мартыңар. Ай алзат, жаз күнүндөй сулуусуң. Жарык чачып, жаз нурундай жуусуң. Өчүрбөй колоңтонун отун жаккан. Үй бүлөнүн берекеси кутусун. Урматтуу ал элечек энелер, кадырлуу эже сиңдилер, сиздерди 8-чи март аялдардын эл аралык күнү менен куттуктайбыз. Туулган жердин жылына жадыраган жаз келет, 8-чи март деген чоң майрамды ап келет. Урматтуу асылжан айымдар, сиздерди кирип келе жаткан 8-чи март жаз майрамыңыздар менен куттуктайм. Үй-бүлөңүздөргө ынтымак, ырыскы, ишиңиздерге ийгилик, дениңиздерге чын ден соолук каалайм. Жана дагы сиздерди 8-чи март майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Жерге жылына жадыраган жаз келди. 8-чи март деген чоң майрамды алып келди. Бакчада эжеге ырдап билдирип беребиз, жыгаганда темеле көпкө жетти төбүз. Мамуля и бабуля, торка люблю, и нежно поцелую, и букетик подарю. Пускай же этот праздник для них святу святы. Пусть будет их улыбки небесной красоты. Үйбүздүн кутусунун кубанычым апакем, эч нерсе этенелгиз асылымсың апакем. Маму делаю открыт, пока ты цветочек подарил. И бабушка, не забудь, очень сильно их люблю. Туган жерге дайыма жадыраган жаз келет, 8-чи март деген чоң майрамдап келет. Апам, апам, жан апам, күтөм сени жан атам. Бүгүн майрам артура календарды карасам. Ордон ордо эркелеп, жетелейим өсөйүм. Айым, күнүм, атайынам, катырыңа жетейин. Бабесте бизди чоңойткон, Иясан мени соруткон. Барына түткөн абаткем, сенсиң менин берекем. Гүл бошуда калган, гүл бошуда сүттүн, апабызды куантып, куттуктайсы жоктун. 8-чи март майрамыңыздар менен, апа деген атымдан, апа деген асылдан, айындымды чачылган мээримиңден кагылам. Мама, бабушка, шишки дома, гамма, спасайды, дома, кокушема, пасхалдайым. Жаз менен жүрөгүм, апаке менин тилегим, калдырып жүрөгүм, милдети менин билемин. Энекем менин майыгым, кеспем суну кайгынын, апам чактык кома тишалыгым, кома тишалыгым. Возьмем матам поздравляю, мамочку я обнимаю, ей подарок подаю, ее сильно я люблю. Всегда мама улыбайся, никогда не огорчайся, солнышко пусть тебе греет, будет пусть тебе теплее. Папа, папа, сумка, ты, зента, сумка, клон, шпыркуш, пусть нуркин. Бузюгом бахса, бузюгом бахстан. Мен ушуна пап, вот, а я Ахман. Как люблю